Индияга барганда алданып калбагыла бизге окшоп. Эмнеге дегенде мен өзүмө бир тууган карындашым алып барып ошол жерде 6 ай 7 айлап лечение алдык. 6 ай 7 айдын ичинде биз общий сумма 130 миң, 140 миң тегерегинде акча кетирдик. Полностью именно өзүбүзгө 95% результат болот деп чакырганда. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Бул видео кайрылуу бүтүн кыргыз элине жана урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Камчыбек Кыдыршаевичке болот. Мен Хасанбай уулу Такиржан, Базар Кулган шаары, Сейдулкул майылы Түкүрдөн болом. Видео кайрылуунун себеби Индия боюнча өзүңөр билгендей бизде Орто Азияда өтө көптөгөн оорулар көбөйгөн, перизатка печень, сироз печень, башка оорулар менен ооруп аткандар өтө көп. Ошолар только азыр Индияга уруп атат, өздөрүнүн Индияга барышып атат. Индияга барганда алданып калбагыла бизге окшоп. Эмнеге дегенде мен өзүмө бир тууган карындашым алып барып ошол жерде 6 ай 7 айлап лечение алдык. 6 ай 7 айдын ичинде биз общий сумма 130 миң, 140 миң тегерегинде акча кетирдик. Полностью ошо акчалар каяка кетти, эмнеге Индияда лечениялар кымбат, ошонун баарын сүрүштүрүп чыксам, бул жерде Жасмуддин менен Шахзода өтө көп, почти жарым акчаны алар өздөрүгө алып калышат экен да. Ошондой булардын договору бар экен. Men oylik olmayman. Keyin kasalimdan pul chiqarib beradi menga бар экен. Больница менен 30-40% договор бар экен. 30-40% бизден түшкөн акчадан, как положено, алар по закону кассага төлөйсүз, ошого сизге обязательно чектерин берет. Ал ошо түшкөн фонддогу түшкөн чектен алар уже базага түшүп калат экен да. Жанагы акчалар базага түшкөндөн кийин ошо базадан эсептеп кылып туруп 30-40% акча алышат экен да. Бул только бир гана больницада. Экинчи бизге айырда жатаканалар өтө кымбат, 1,5 миң, 2 миң, 1700 сомдон. Биз башка жерлерде деле өзүбүз карап, интернеттен карап, текшерип көрсөк 700 сом, 800 сомдон деле жатаканалар бар. Айырга өткөзүлө десек, жок, айыр силерге болбойт. Силерге ушундай жер, ушул жер болот дедилер. Макул деп биз деле ошого деле көндүк. Кийин аны деле сүрүштүрүп чыксам, ал гостиница менен деле аларды договору бар экен. Какой-то процент. Гостиницадан деле даже акча алышат экен да аларчы. Анан аптекадан деле акча алышат экен да. Айырда дарылар өтө кымбат. Өтө кымбат да. Именно сиз менен бизге чет элден келгендерге өтө кымбат сатышат да. Өздөрүнүкү өтө арзан, бизде баргандарга өтө кымбат да. Эмнеге кымбат десеңер, ал жерде ошо посредник деп айтам да. Посредник деп айтсам деле болот, и мошенник деп айтсам деле болот да, потому что алар каждый пациенттен уже ушунчалык акча алып аткандан кийин ошондой деп атайбыз да. Ушунчалык аптекадан деле акча алышат экен, алар больницадан деле акча алышат экен, каждый адамдардан, и жатаканадан деле акча алып коет экен да. Биз 5 сом, 10 сом кылып элден чогултуп, карыз алып, кредит алып, процентке акча алып аякка барат экенбиз, чтобы лечение алабыз деп да. Биз аны билбейт экенбиз да, көпчүлүк аерде сүрүштүрбөйт экен да. Мен уже полностью сүрүштүрүп билдим. Көп акчаны алар алып коюшат экен да. Урматтуу кыргыз элим, бул видео кайрылуунун себеби эмнеге дегенде, мен өзүмдү бир тууган карындашымды ошолар аркылуу мен алып баргам. Ошо Жасмуддин, Шахзода аркылуу мен ошо Индияга алып баргам. Ошолар бизди чакырган, канча акчаңар болсо келип лечение кылып тургула деп. Биз ошо колубузда бар акча менен барып уже лечениеге баштадык. Аерде 6 ай 7 айлап ошол жерде лечениени кылдык. Эч кандай пайдасы болбоду дегенде уже жалган болуп калат. Бир пайдасы болуп, бир пайдасы болбой калып ошондой болуп жүрдү. Ошондо деле биз аракет кылдык. Уже карындашыбызды уже биз жерге бердик, уже карындашым жок. Мен ошо бар жокту билип, көрүп туруп, унчукпай тура албадым, унчукпай жүрө албадым. Ошону бүтүн кыргыз элине жеткирейин дедим. Президентибиз Садыр Нуркожоевич Камчыбек Кыдыршаевичке жеткирейин дедим. Ошолар мамлекеттик мыйзамында жооп беришин каалайбыз.
Биз, конечно, аерге баргандан кийин биз лечение алганы барабыз да. Буларды багабыз или индустарды багабыз, бул ортомчуларды багабыз деп барбайбыз да. Ошонун себебинен силер деле буларга алданып калбагыла. Булар толку өздөрүнүн жакшы жагын чыгарып атат. Кайра айта кетейин, жакшы жагын чыгарып атат, эч качан жаман жагын чыгарбай атат. Мен аерде жүргөн болсом, полностью буларды бизнесин үйрөнүп чыктым, кайерден канча сом акча алат, кайсы пациенттен канча сом акча алат, полностью баары жогун билип келдим. Өздөрүгө деле айттым, ошондой бизнесиң бар экен. Ошо бизнесиңди силер реклама кылып атканда деп өздөрүгө деле айттым. Силер реклама кылып атканда, чтобы силер өзүңөрдү услугаңды айткыла. Өзүңөрдү кара жагыңды деле айтып кеткиле деп айттым. Аларга уже түшүндүрүш бердим, алар көнбөдү. Чтобы алар толку адам чакыра берет экен да. Толку жакшы жагын неме кылып келе бергиле деп чакыра берет экен. Аяка баргандан кийин мисалы бизди карыз кылып берди. Именно ошо Жасмуддин, ошо карыз кылып бергенден кийин ошо Жасмуддин толку аерде переводчилик кылып жүрөт. Ал жерде докторлук кылбайт. Аны билбегендер, тааныбагандар уже доктор деп таанып алышат да алар. Жок, мен аларды тааныйм. Өтө жакшы билем. Алар толку ортомчулар. Алар аерге баргандан кийин эчтеке кылбайт. Толку ошо докторлорго тапшырып коет. Всё. Лечение алып кайра келгендерди деле көрдүм, келип өлүп калгандар деле болду. Лечение алып сен саппасаксың, сен арыгып кеттиң бул оорудан деп туруп кое бергенден кийин 2 жумадан кийин кайра келгендерди көрдүм, кайталап калып. Аларга эч кандай гарантия жок. Конечно, алар гарантия деп чакырышат. Бизге деле именно өзүбүзгө 95% результат болот деп чакырган да. Жок, эч кандай результат болбойт. Результат болбой атат го десеңиз, аерде Кудайдан деп туруп атат да. Буну баары жок Кудайдан, биз силерди андай деп чакырбаганбыз деп туруп атат да. Макул деп биз эртерээк колубузда акча менен барат экенбиз аерде. Аерге баргандан кийин тема өзгөрүп кетет экен да. Именно ошо Жасмуддин, мен өзүм доктормун деген бала, ошо доктор Жасмуддин деген бала, өзүн тааныштырган бала. Ошол жерде өзү мага айткан, өзү деле көрүп туруп аткан болсо керек. Сначала деньги деп атат, потом лечение деп атат. Сначала деньги, потом химия деп атат. Если акчаны таап келбесеңиз деп атат, аерде химияны баштабайбыз или лечениени токтотуп коебуз деп ошондой кылып токтотуп коюп коркута берет экен да. Бизден баргандардычы. Ошон үчүн алданып калбагыла. Бир гана мен алдандым. Ошон үчүн бүтүн кыргыз элиме айтып кетерим, силер деле алданып калбагыла. Этият болгула, булардан сак болгула. Если подробный информация керек болсо, мен өзүмө чалгыла. Бар жокту айтып берем. Буларды кара жагын полностью билем мен. Аякка барып ким канча сом акча төйүп келди, канча сом акча кетирип, канча күн өмүрү өтүп аерде, кимдер өлүп кетти аерде, кимдер келип өлдү, кимдер акчасын просто берип коюп кетип калды, акчасын кайтып беришпеди, кимдер пересадка печи менен келгендер акча иштейм деп. Чтобы алар деле өздөрү договор кылып неме кылып алат экен да, жанагы донорлорчу Өзбекстандан, Кыргызстандан, Казакстандан кылыпчы өтө арзан баада элдерди алып келип алат экен. Чтобы акчага муктаждарды өздөрү ошондой кылып колмо-кол кылып жүрө берет экен да. Эгерде сага мынчага берем, менде мындай донор бар дегендей кылыпчы. Ошон үчүн буларды полностью кара жагын мен билем. Если менден подробный информация алам десеңер, ылдый жакка телефон номерлерин коюп коем. Любой убакыт мага чалып байланышкыла. Ошо полностью подробный өзүм түшүндүрүп берем буларды кара жагын. Толку ак жагын көрсөткүп, жанагындай реклама кылса, силер ишенип калбагыла да. Биз башында ишенгенбиз да. Башында биз билбегенбиз да буларды бундайлыгын. Бу Жасмуддин ким дегендерге, бу Жасмуддин өткөндө бизде өтө чоң зубар болду. Хамзага өзүңөр билгендей бүттүн жер жүзү көрдү аны. Ошондон пайдаланып калайын деп туруп бу келип аялы экөө интервью берди. Именно өзүнү ачкан фирмасыны реклама кылып, именно өздөрүнүн аттарын реклама кылып $3000 берип кетти. Аерде $3000 өздөрүнүн акчасы эмес, ал акча сиздин и биздин акчалар болот. Потому что алар толку аерде бирдеке иш кылбайт, өзүм доктормун деп өздөрүн тааныштырып атат. Жок, ал жерде
эч кандай ал Жасмуддин докторлугун кылган жок. Толук акча керек маалда келет, башка маалда толук ошо больницада аякка басып, бияка басып, толук переводчиклик кылып жүрөт. Эч кандай докторлук эме көргөн жокмун. Буну далилдеп деле берем, доктор эмеслигин. Ошондой. Урматтуу кыргыз элим, силер деле бизге окшоп алданып калбагыла. Өзүңөргө этият болгула. Bunday мошенниктерден өтө этият болгула. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.